Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан өтө сонун центрден сатыла турган үй жөнүндө информация бермекчимин. Эмнеге центр деп атам, туугандар? Себеп дегенде, бул жерде суу, свет, газ, центральная канализация, бүт баардыгы бар. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Баасы арзан, 63 000 доллар. Баасын башында айттым, кызыл китептүү, сноско эч кандай тиешеси жок. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар, башында эле айтып коеюн. Келесиздер, жашайсыздар, баардык шарты бар. Жери 2 сотуктан бир аз ашыкча чыгат экен, кызыл китеби бар, закон түрүндө өткөрүп берет. Анан, достор, суу, свет, газ, центральная канализация, бүт баардыгы бар экен. Сиздер мындай үйдү, менимче, издеп эле жүргөн болсоңуздар керек. Анан парковочный местолору дагы, бул жакта жер үйлөр көп, мындай кеңири экен. Машинаңыздарды кеңири токтотуп, үйгө кирип кете бересиздер. Ушул үй, достор, караңыздар мына. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, Ош шаары, Привокзальный тарапта турам. Татты Бүбү Турсунбаева көчөсү болуп калат. Мына, Глобус тараптан келгенде могул жерде Зухра ресторан, бул жакта Нурзамандын дому. Бул жактан келген болсоңуздар, Ансар Тайп деген мектеп бар. Ошский район тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Эми Привокзальныйды баары эле билет. Ушул жерден эле солго буруласыздар дагы, бир 20-30 метр кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Привокзальный, туугандар, бул жер Татты Бүбү Турсунбаева көчөсү. Мектептерге, садиктерге, магазиндерге, баардыгына жакын сонун жер. Мен көрсөткөн жол менен эле бир 40 метр жүрүп келсеңиздер, мына, достор, бул ошол жер үйлөргө тиешелүү болгон парковочный место сыяктуу экен. Байкаңыздар, балдар ойносо болот, машиналарыңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. Кыскасы, баардыгы жайында. Мына, байкаңыздар, сонун болуп турат. Бул жакта Нурзамандын дому. Сатылуучу үй ушул. Жери 2 сотуктан бир аз ашык, кызыл китеп бар, канализация, суу, свет, газ, баардыгы киргизилген. Эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине кирейли. Бул үй, менимче, баарыңыздарга эле жакса керек. Вариант обмен жолдорун ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Балким, квартирага, балким, башка нерсеге алмашканга макул болуп калат, балким, алмашпайт, ал жагын карайсыздар өзүңүздөр. Мына, киргенде эле ушундай бир бош орундук, брусчатка, газ, суу, баары бар. Бул жак кирүүчү эшик, өйдө тарабы балкон, нары жагы навес да, мындай айткандачы. Достор, үйгө дагы келип калдым, кирдим дегеним. Мына, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Газ бар, раковина орнотулган. Бул ошондой типа как кухня катары кете берет, вытяжкаларын орнотуп, сонун кылып коюптур. Мына жака жүрсөңүздөр, холл, байкаңыздар, чоң болуп турат. Гарнитур, микроволновка, баардыгы бар экен. Бул жака өтсөк, дагы бир комната. Байкаңыздар, жалпысынан беш комнатадан турган үй. Так, бул жак болсо санузел болуп эсептелинет. Мындай ачсаңыздар, мына, стиралка, баардыгы ушул жакта, сонун. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, мына, лестница менен экинчи этажга дагы чыгайлы. Так, лестница менен чыгып келе бересиздер. Чыкканыңыздарда мына ушундай кеңири комнатасы болуп калат экен, байкаңыздар. Так, бул жак болсо дагы бир комната, сонун экен. Жакшы. Жалпысынан беш комнатадан турган үй. Мына, бул спальный болсо, мына, шкафтары менен. Бул жака кирсеңиздер, ал жагы детский болуп калып атат. Билбедим, кому как, бирок жакшы үй экен. Келесиздер, жашайсыздар, баардыгы жайында. Вариант обмен жолдорун ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Телефондо эч нерсе бүтпөйт, телефондо эч нерсе бүтпөйт, достор. И мына жактан эле сразу балконго дагы чыгып кетсек болот. Мына, байкаңыздар, мына, балконго дагы чыгып кетсек болот.